Мен айтам да, айлық шықпай болам. Жоқ, мен адвокатыға отдельно сөйлесеңізші, мен сізге түсіндіріп берейін. Сіздікі, егер сіздің жұмысыңызда жаңағы сіздің формаңыздың выпискасына мақұл болса, ошоны береміз. Ошоны егер сізге айлық береміз дешсе, ошоны береміз мақұл бол. Анткени жаңағы паспорту улантуу нерсеси пока чечип чыга элек, ошон үчүн пока уланта албайбыз. А так эметсе Кечип беребиз. Мага келесиз, макулбу? Качан келсе, 2 жума калды да. Мен адвокатыга апарышым керек да. 2 жума тиги 26-да күтөм. Биринде келдиңби? Биринде кетет. Февралда билет алганда мен биринде билет азыр калчу. Биринчи болду. Азыр контролчу биринчи очередь менен. Эми жанагында оорукса келиндерди, аялдарды кыйналып аткан кош бойлор жөнөтүп алалык буюрса 2 рейс, 3 рейс менен бүтөт. Андан кийин анан жол ачылат, жол саргандай варианттар каралып атат. Силер туура түшүнгүлөр. Бул маселе бүгүнкү күндө президент уктабай күнүгө сурайт. Эмне болуп атасыңар депчи. Күнүгө сүйлөшөт. Биз дагы сүйлөшүп атабыз. Бардык жагынан тиги жардам берүүгө аракет кылып атат. Бирок азыр мындай экен да, ар бир улут өзүнүн кызыкчылыгын карайт, билесиңерби. Андан тышкары мына баягы сол элестен 55 адам чыкты. Тиги ооруган, билесиңерби. Анан Кыргыздагы жайылып кетпесин деп коркуп атат. Обсервация кылыш керек, текшериш керек. Муну дагы туура түшүнгүлө. Ар бирөөбүздө туугандар бар, балдар бар, ата-энелер бар. Алар кыйналып калбасын. Ошол себептен мына урматтуу мекендештер, туугандар, ушул жагын эске алсаңар биринчиден. Мына чыкты эле жаш балдар, кыздар экенсиңер, биз силер жөнүндө ойлойбуз и бардык маселени чечкенге аракет кылабыз. Мына эртең 17-сине болгон билеттерди айтып атышат да, кийин бирөөсү айтып атат, ушул бекер болуп аткан дейт, беремин аларга. Кийин бирөөсү айтат 20 миңден сатылып атат. Жок. Мына мен сизге айтып коеюн, биз сүйлөшүп атып, биринчиден беременныйлар, билети барлар ошолор кирди, эски билети менен. Таарынбай турсаңар, андан тышкары сиздерге ачыгын айтып коеюн. Мына биздин балдар аэропортторго барып туруп, постандарга барып туруп, ковел менен ооруган кыргыздарга тамакташып туруп ооруп калышты. Ошол мына бүгүнкү күндө тилекке каршы адамдар жетишпей, биз аябай кыйналып атабыз. 1 миллион кыргызга Россиядагы 25 дипломат бар. Дагы жакшы арасында мен деген патриоттор башын сайып коюп, ден соолугунан коркпой чыгып жардам берип атат. Ошон үчүн бизге урматтуу туугандар, мына бу жерде биздин илмилер, карындаштар экенсиңер, биз билебиз. Самолет боюнча айтып коеюн. Мына биринчи Конституцияга келгендер бар да, эң биринчи ушул маселени айтып коеюн. 1 ай мурун биз айтканбыз, жана просроченный паспорттор боюнча, ID карттар боюнча өкмөткө сунуш киргизгенбиз. 31 декабрга чейин буюрса узартып беребиз азыркы документтерди. Бир колдоруңарга ID картка болсо справка беребиз, а тигемеге печать коюп беребиз. Паспорткачы, загран паспортко. Параллельно оформить этебизер болот бияктачы. Ошол эмени пайдаланычы паспорт менен. Буюрса бул маселе жакын күндөрдө чечилет. Силерге жарыялайбыз. Бул биринчи маселе. Экинчи самолет боюнча. Мына самолет боюнча бизди күнөөлөп атпайбы? Тиягы ачык экен буякта. Мунун баарысы натура, калп. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо кантип эле силерди үйгө жөнөтпөйлүк. Мисалы мен элчи катарында эмнеге кызыктардым силерди кармаганга? Туурабы? Мына силерде менин бир туугандарым бар, карындаштарым бар. Биз айланайын деп жөнөтпөкпүз да. Мына мен деле силердей убагында грузчик болуп, ачка болуп, кыйналып жүргөн жаш кезинде ушундай убактарды өткөзгөм. Билем силердин кыйынчылыктарын, түшүнөм. Кээ бирлер айтып атат, мондай ар кандай ситуация деп. Биз ачык айтканда менин мына силер бул жерде башыңардан далай кыйынчылыктарды өткөзгөн мына улуурактарыңар турасыңар, жаштар турасыңар айна жок келгенсиңер, туурабы? Бала бакыраны багайык деп, ата-энени багайык деп. Мен силерди жүрөгүм менен түшүнөм. Бирок бүгүнкү күндө абал ошондой, мамлекеттин абал ошондой. Эми мен айтып турбайм көпкө.
Биздин улутубузда дагы кыйынчылыктар көп. Ошон үчүн суурашым келет. Мына 17-синде мен сиздерге айтып коеюн, рейс болот. Мурун 200 орундук эле уччу эмес беле. Мен өзүм киришип атып 400 орундук алдым. Ага да жылгы, макулбу? Анан ооба. Bizge karangı burada çirkin Киргенсиз. Yok, girgen. 17-синде учабы? Мана требует билет издать. Я говорю, что я позвонил, что Учасыз bu. Эми жана билетси мындай болуп атат. Уксаңар туугандар. bilet olaylı. Жок уксаңыз билет болот. Turganın bu seyahatte köyüm geç kaldı ben işten çıkımdan geldim. Biz Sağ olun, sağ olun. Getiriyoruz. Olsalar bunday... Если нету этого ксерокопии, что это? Нет, ксерокопии, что это? Al video жатат мен. Даже если меня нет, охрана жөнөт тапшырып коюлат, все, наготове депчи. Ошондо да. Жоқ, егер оруп жатса, Смысл оруп жатса. Аны беребейт. Мен квартира.